Билесіздер, илгерки доордо ушундай бир тарых жөнүндө айткан болмосок, көбүнчө биз тарыхтагы улуу адамдардын сыпаттарын окуй турган болсок, биз аябай таасир алабыз. Ошол илгерки халифтерден, падышалардан Сулайман ибн Абдул-Малик. Таанайсыздар, а? Бул ошол доорунда халиф болгон, чоң мамлекетти башкарып турган. Өзүнө тиешелүү бир маселе керек болгон шарият боюнча. Аны чечип бериш үчүн чоң алымдардан ушул Ата ибн Аби Рабах деген алым болгон. Ошого кайрылыш керек болгон. Бул киши ражулун мамлук, кул киши болгон. Доорунда кул болгон. Илим алганда кул бойдон алган. Өзүнүн кожоюнун жумушун кылат дагы, бошоп чуркап барып илим алган. Бирок Аллах Таала илим берип койгон экен, эч ким баалабаган кул, түсү капкара, жүдөгөн, анткени кечке иштейт да. Иштегенде адам билесиздер го, канча өзүнө көрктүү болсо дагы иштегенде адам жумуш адамды эзип коет. Аябай мындай көрксүз, капкара кул болгон, бирок Аллах Таала буга илим берген. Канчалаган эмгек бар. Акыр аягында көптөгөн фатваларды ушул киши бере турган. Абдулла Ата ибн Аби Рабахкан келип адамдар маселелерин чечип кеткен. Аллах Таала ушул нерсени тагдырган экен. Сулайман ибн Абдул-Малик келип ушул адамдан сурап атат, Ата ибн Рабахтан. Ал чогулуп сабак берип отурган учурда падыша келет дагы суроосун берет. Суроосун бергенде, падыша келип калыптыр дебестен, кадырсыз сабактарын өтөт. Кезекке туруп, өзүнүн кезеги келгенде суроосун берет. Суроолоруна мындай деген жоопторду берет. Аят, хадистери далил кылып, анан ошол менен кете берет. Кеткенде Сулайман ибн Абдул-Малик айтат: "Келүүлө балдарына буйрган. Балдарым, силер илим окугула. Анткени бизге ушундай шариат маселелери суралган учурда биз ушундай Ата ибн Аби Рабах сыяктуу эң элдер төмөн баалаган адамдарга барып кезекке туруу, анан жооп суроого жооп алып келбейли. Силер дагы окугула, биз өзүнөн эле чыксын" деген айткан. Бул жерде мааниде Ата ибн Аби Рабах жаман көргөн эмес. Илим окугула, силер падышанын балдарысыңар. Аллах Таала силердин де даражаңар көтөрөт. Бул капкара бир кул эле. Аллах Таала даражасын көтөрүп койду. Мына мен кезекке туруп суроомо жооп алып кайттым деген. Тугандар, илим адамдын ушундай даражасын көтөрөт. Айырмалап айталчы. Сулуу адамбы, куник адамбы, бай адамбы, кедей адамбы, узунбу, кыскабы, кайсы улут болсун, кайсы жерден болсун. Ушул падыша келип суроону өтөт. Анан балык дагы бул чындыгында Раббани адам болчу. Падыша келип калыптыр деп тур, башкалар токтоп тур дебестен, ар нерсени өзүнүн кезеги менен суроосуна жооп берип кеткен. Аллах Таала илим алган адамдардын даражасын көтөрөт. Анткени Куранда Мужадала сүрөсүнүн 11-аятында айткан: "Ярфа'иллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат." Аллах Таала ыймандуулардын даражасын көтөрөт. Аллахка ыйман келтирген адамдардын даражасы улуу. Жана валлазина утул илма даражат. Ыймандуулардын арасынан илимдүүлөрдүн даражасын көтөрөт деп. Мына ушул адам айттык го. Кул болчу, капкара киши болчу, өзүнүн жумуш менен алек болгон киши болчу, бирок илим анын даражасын көтөрдү. Дагы бир мисал айта турган болсок, Шамдын падышасы, халифаты Шам күндөрдүн биринде элдер менен чогулуп жыйын өткөрүп турган учурда көчөдө бир жерге кээде билесиздер го, мисалы министр келет дегенде элдер топтолот, өзүнүн арыз муундарын айтат. Бул падыша келди, эл чогулуп чыкты, сөз болтат. Миңдеген адамдар алдында турат эле, суроолорун берип атат. Бул маселени кандай чечебиз, бул суу маселесин, базар баа маселесин деп сурап аткан учурда бир адам келип калды, тээ нар жактан. Келип токтоп, анын жанында бир нече адамдар бар эле. Суроо жооп кылып, сабак өтүп баштады эле наркы бир бурчекте. Адамдардын бардыгы таштап ошол жака кетип калды. Миңдеген адамдар халифти таштап ошол жака кетип калышты. Андан кийин жанында калат го, бир нече адамдар калат го. Эмне болду деди. Ким ал деген. Биз жыйын болуп атса, биз таштап кетип калды. Падышаны таштап кетип калды. Дегенде бул Абдулла ибн Мубарак. Бул доорунда чоң алым болгон. Бул Ханафи мазхабын негиздеген, мисалы Абу Ханифанын шакирти имам Мухаммаддын устазы да болуп кетет. Абдулла ибн Мубарак бул чоң алым болгон. Ошол Абдулла ибн Мубаракты ганимет сезип, ошодон маселелерди сурап калайлы, илим алып калайлы адамдардын көпчүлүгү кетти деген. Дегенде ал падыша не деп айтат? Хазал мулк деди. Валлахи хазал мулк. Аллага ант ичем, мына бул чыныгы падышачылык деди. Чыныгы падышачылык ушул деди.
Биз мисалы күчкө салып, байлыкка салып элдерди топтосок, эчтеке таптаган жок. Ал Аллахтын алып келген аманаты мойнунда жүрөт эле дагы, Аллахтын аманатын адамдар шашты деп. Хазал мулк деп ошол падыша өзүнүн несин айтат. Анткени илим ээлери ага адамдар топтолгондо анын аты үчүн топтолгон жок. Абдулла Мубарак, Имам Абу Ханифа аттары сулуу экен деп ал жака барган жок. Же болбосо алардын байлыгына да барган жок. Себеби көпчүлүк алымдар кедейлер болушкан. Болгону аларда болгон илим үчүн барган. Дагы бир окуялардан Ахадул Умара, ошо чоң бир падышалардан бирөөсү илим мажлисинин жанынан өтүп кетет. Билесиздер го, падышалар кортеж менен келет, жанында жан жоочулар менен жолду ачып кете тургандар. Келгенде бардык адамдар базардагы иштерин таштап, жолго чыгып, аны карап өткөрүп атса, ушинтип өтүп баратып текшерип келет. Илим мажлисинин арасынан өтөт. Ушул мечиттин жай мезгили болгондо биз мисалы айбанчасында отурабыз го. Ушул сыяктуу айбанчасында өтүп аткан, өтүп баратса, сабак берип аткан алым дагы, сабак алып аткан туалеттер дагы карап койду. Валам ялтафиту. Эч ким караган жок. Өтүп кетти. Өтүп кеткенден кийин ал падыша дагы айтты, мына чыныгы мүлк болуп эсептелинет деди. Себеби зарыл нерсе, ушул зарыл нерсе. Зарылына карап турат. Бул даража. Бирок тилекке каршы туугандар, биз мындай баалуу нерсени биз баалабай калгандагы өзүбүздүн кемчиликтерибиз бар. Кемчиликтерибиз кандай деген нерсе? Бул пайгамбарыбыздан калган мурас. Шарият илими пайгамбарыбыздан калган мурас. Бул жума хутбаларындагы, жумадан мурдагы баягы апталык сабактарыбыздагы баарында акча таркалбайт. Келген адамдарга $100 акча таркалбайт. Келген адамдарга $100 дагы, $1000 миллиондон дагы кымбат болгон пайгамбарыбыздын мурасы таркатылат. Аманат таркатылат. Дүйнөбүзгө эле эмес, ахиретибизге дагы пайда бере турган шарият илими таркалат. Бирок ушул нерсеге көңүл кошпойбуз. Эгер базар үчүн, күнүмкү тирлик үчүн бир күн да калбай иштеп кетебиз дагы, ушул жерге келгенде калып кетебиз. Аллах Таала айткан туугандар, таквалык, Аллахтан корккондук илимде болот. Иннама яхшаллаха мин ибадихил улама. Чындыгында Аллах Тааладан илимдүүлөр гана коркот деген. Сиз канча шариаттан үйрөнүңүз, ошончо көп Аллахтан коркосуз. Анткени илимсиз шариаттын илимин, шариатты тааныбаса, адам качан ыйманы түшкөн убакта жахил болуп кетер. Эгер адам бардык адамдын ыйманы өсүп, түшүп тура турган, ая ыйманы күчөгөн учурда анча-мынча алымдардан да күчтүү болуп кетет. Келип тахажжудтарды окуп, дуалар кабыл болупчу. Эгерде ыйманы түшүп кеткен болбосо, өтө начар, баягы өмүрү жахилиятта жашаган адамдардан начар болуп кетет. Эгерде илим албаган болсо, эгерде шариаттан кабар болсо, эгер шариаттан кабар болгон болбосо, аздыр көптүрчү, анда бул адам ыйманы түшкөн учурда дагы Аллахтан коркуп турат. Анткени Аллахтын аманаты адамга жеткен. Аллах Таала ушул Фатир сүрөсүндө айткан 28-айт: "Иннама яхшаллаху мин ибадихил улама", чындыгында Аллах Тааладан илимдилер гана коркот деп.